Manas Alamı Gitep İllüstratifti Gürgüzmesinin saltanatı açılışı Talantalı Bakçıyev'ten Manas Epasının Jaŋı Öңүттөрү китебинен бет ачары менен башталды. Китепке Манасчынын илимий эмгектери камтылып, ошол эле учурда автор азыркы Манас таануунун актуалдуу маселелерин изилдөөгө аракет жасаган. Manas taanuu iliminde Talantalı Bakçıyev özünün iki tilde erkin jaza bilgendigi menen kırgız orus tillerinde bul bir top şu Manas epasını izildiği boyunca gölömdüü fundamentaldüü kitepterdi jazdı. Al kitepter bizdin Kırgızstan ile emes bir top çet mamleketterde epas taanuuçular arasında özgöçü baga ee boldu. Talantalı Bakçıyev'tin Kadır Barkın men köyünçü şu çet mamleketlerinin katışısında ötkön el aralık simpozyumlarda, konferansiyalarda, forumlarda görüp jürüm. Көргөзмөдө анын чыгармачылыгына арналган китептер, басылмалар, сүрөттөр да коюлган. Келген коноктор анын илимий эмгектери менен жакындан таанышып, чыгармачылык дүйнөсүнө саякат жасоого мүмкүнчүлүк алышты. Манасчынын замандаштары анын Манас илиминин өнүгүүсүнө кошкон зор салымы, Манас эпосун дүйнөгө таанытууда жасаган барандуу аракеттерин белгилеп, аны кыргыз элинин улуттук сыймыгы катары баалашат. Манаска болгон мамилеси менен башкаларга үлгү боло алат. Канчалык деңгээлде мамиле кылыш керек, кандай сый кылыш керек, касиетти кармоо жагынан башкаларга үлгү боло турган жаран деп эсептейм. Андан дагы айырмачылыгы, өзгөчөлүгү бул өзү орус бакчада чоңойгон, орус мектепте окуган, орусча бүткөн, орус тилдүү бала туруп-туруп Манас айтып калган да, таң кала турган нерсе. Талантталы Бакчыев Манасты айтып гана тим болбостон, аны изилдөө менен Манас илиминин өнүгүүсүнө зор салымын кошуп келаткандардын сап башында турат. Мындан сырткары Манасчылар мектебин негиздеп, президент Садыр Жапаров тарабынан негизделген Манас театрын түзүүдө анын жоболору, концепциясын иштеп чыгуу дебегейсиз салымын кошкон. Мындан сырткары Манас эпосун сактоо, өнүктүрүү жана жайылтуу боюнча Кыргыз Республикасынын улуттук программаларын даярдоого, ошондой эле Манас үчүлдеген материалдык эмес маданий мурастын тизмесине киргизүү боюнча ЮНЕСКОнун документтерин даярдоого да катышкан. Эл аралык деңгээлдеги фольклористикада өз орду бар мыкты илимпоз катары дагы аталып жүрөт. Бул деген эмнени билдирет? Бул деген Талантталы Бакчыевтен Манасчы катары ушул руханий кыргыздын айтылбаган, жазылбаган жашоо кодекси деп коебуз Манас эпосун. Ушул касиетти өзүндө алып жүргөн адам катары, ал эми экинчи жаатан илимий чөйрөдө ушул Манастын руханий кандай кенч болуп бере алат биздин Кыргызстан элине илимий негизде далилдеп берген илимпоз катары дагы белгилеп кетсек болот. Талантталы Бакчыев Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, Кыргыз улуттук жазуучулар союзунун мүчөсү, Борбордук Азиянын Пен клубунун мүчөсү, Манас таануучулардын эл аралык ассоциациясынын президенти, Кыргыз Республикасынын билим берүүнүн атлешнеги, Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери, филология илимдеринин доктору, доцент Тыныстанов атындагы Ысык Көл мамлекеттик университетинин ардактуу профессору. Ал 1971 жылдын 2 декабрында Ысык Көлдүн Аксуу районуна караштуу Маман айылында төрөлгөн. Максуда Кудайбердиева, Амана Исраилова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.